Саламатсыздарбы, доктур Күлүм. Мен сизге жана силердин замдарыңарга абдан нааразымын. Могу бүгүнкү күндө болуп аткан бүт Кыргызстан боюнча мектептеги көйгөйлөр силер кылдыңар. Мен силер жакшы иштейт экен дегем, ачыгын эле айтып кетейин, жакшы иштейт экен дегем, аракет кылат экен дегем. Эмне иш кылып атканыңар белгисиз, чын. Замдарыңыздын баары менен урушуп бүттүм ушул жердечи. Базар, вокзал бардак, балдар окууга бара албай атат. Бир айлап, 2 айлап окууну өткөрүп ийген балдар бар, жетинчи класстагы, сегизинчи класстагы, тогузунчу класстагы, анткени по месту жительству кабыл албай атат. Ушул бардактын баары силердин мойнуңарда. Тарых боюнча ушундай кылат. Силерде дагы азыр деле иштеп атасыңар, азыр деле мүмкүнчүлүгүңөр бар оңдоп кеткенге. Ушул нерсени аракет кылып оңдогула. Иштеп, мектептерге барып, өзүңөрдүн көзүңөр менен көрсөңөр, бүт нерселер көрүнөт. Ата энелерди кабыл алсаңар, көрөсүңөр бүт нерсени. Кабинеттериңерде бекинип отура берсеңер, ошентип эчтеке көрбөйсүңөр.